Байке. Ау. Жеңебиз тараптан сизге кийим сатып бериш керек. Ооба. А биз болсо ага кийим сатып бериш керек. Биз аябайбыз, а силер деле аябагыла, эмнеге аяйсыңар? Анан кыйналып атат, акчасы жок деп эле нормальный эле кийимдерди тандагыла, кымбатыраагын. Не надо вот говорить то, что они бедняги, мындай тигиндей деп. Акчасы нормально, коротобуз. Жакшынакайраак, кымбатыраак, макулбу? Макул. 50 000ден ашсын, 100 000ден ашсын. Мейли, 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 макул. Кыйналып атса дагы. Ооба. Кудуман иним, костюмдарыңан акция менен арзан арзан кылып берчи. Ассалам алейкум, аке. Эй, алейкум, кандайсың, күйөө? Жакшыбы? Жакшы. Келдим. Ушул жерден тандайынбы? Эй, ушул жактан тандасаң болот. Саламатсыздарбы! Мага костюмдарды тандашып коюңуздар. Анан желательно кымбат кымбаттарын, эл көргөндө таң кала турган жакшы жакшы сапаттагыларды тандап бериңиздер. Кымбаты бул жак жана бул жак, байке. Бул жактагылар, э? Мага ушул күрөң жакты, ушудан бирди. Анан бул жактагы акты дагы салыңыз, тойго ушуну кийейин. Макул. Бул жактан дагы муну салып коюңуз. Бут кийимдериңиздер да барбы? Албетте, байке. Бул жакта туфлилердин да эң кымбатын, ошондой эле анан сапаты жакшысынан бериңиздер, эки же үчтү. Болду, чоң рахмат. Тиги күйөөңүз эмнеден анан мүнөзү начар окшойт, э? Кымбат кымбаттар алып. Канча болду? Мыналарды санап коесуңбу? 55 000 болду. 55 000гө карта менен. Сиз жөн эле коюңуз, все, э? Кандай? Жок, сиз жөн эле коюңуз, байке. Акчада эмес маселе, эң негизги карындашыңыз экөөбүз бактылуу болсок болду. Байке, анан муну той күнү өзүңүздүн атыңыздан тапшырып коесуз, э? Чоң рахмат, тойдо жолугабыз. Макул. Буюрса, жакшы сый көрүп кет. Сиздин күйөө балаңыз жөнүндө жаман күмөн болгон үчүн кечирим сурайм. А, жок, эчтеке эмес, биз жакшы күйөө баланы тандаганбыз да. Мейлиңиз, э, салып бериңиз костюмдарды. А, макул, кечирим. Кыргыз элибизде ар дайым жакшылыктар болуп турсун. Мына ошол жакшылыктарга биздин Таев костюмдан кычырап кийинип кетиңиздер. Ооба, туугандар, ошондой жакшылыктарды элдин батасы өтө тургандай өткөрөбүз десек, ар дайым бири бирибизди түшүнүп өткөрөлү, туугандар. Кеттик, күйөө бала.